Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин өлкө башчы Садыр Жапаровду жана Кыргызстан элин улуу атамекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгы менен куттуктады. Сизди улуу атамекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Россияда жана Кыргызстанда согуш талааларында баскынчыларга каршы тайманбастык менен салгылашкан аталарыбыздын жана чоң аталарыбыздын даңктуу эрдиктери жана курмандыктары, оруктагы талыкпаган эмгектери жөнүндө эскерүүлөр ыйык тутулат. Улуу жеңиштин жалпы руханий мурасы бүгүнкү күндө мамлекеттерибиздин ортосундагы союздаштык жана стратегиялык өнөктөштүк мамилелерди өнүктүрүү үчүн ишенимдүү негиз бойдон калып жатканы маанилүү деп айтылат Россия президентинин куттуктоосунда. Владимир Путин өлкөдө жашап жаткан улуу атамекендик согуштун бардык ардагерлерине чын жүрөктөн чыккан куттуктоолорун жана терең ыраазычылык сөздөрүн айтып, аларга чын ден соолук, жакшы маанай жана узун өмүр каалады.